Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Аравандан салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Төмөйүн айылдык аймагынан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта Саматтан өспүрүмдөр чыгат экен, сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, кандай өспүрүмдөр чыгат, чогуу күбө болобуз. Самат маалыматты берет буюрса. Биринчи номердеги көк өспүрүм ушул өспүрүм экен. Саматка суроолорду беребиз. Самат, ассалому алейкум! Саламалейкум, Аскат, келдик. Келдик. Ден соолуктар, иштер жакшыбы? О, бою бийик экен, э? Кандайсыз? Саламат, иштер жакшыбы? Шүгүр, рахмат. Ушу көк өспүрүм чыгат экен да бул чыгарылышта, биринчи номердеги. Эми өспүрүм деп калдык, сразу эле жашынан баштайлы жаныбардын. Ака, 3 жашка толду. 3 жашка толду. Ооба, бышты. 3 жашка толду. Бышты. Бышты. Анан бою бир 65ке өлчөп ала берет, ака. 65ке өлчөп ала берет. Ооба. Кабак кашыны көрүп турасыздар. Породасы кандай эми бул өспүрүмдүн, быштынын? Аргын эми точно породасыны билбедик, ака. Точно маалымат жокпу? Ооба. Анан 3 жаш. Боюну канчага өлчөп алат дедиң? 65ке өлчөп ала берет. 65ке. Төрт казыгы таза, а? Төрт казыгы, ден соолугу топ таза. Жеп ичишине жооп бересиң. Жеп ичишине Кабак жооп кашын көрүп берем. турасыздар. Бул Анан, Расул ака, булам чабылып жүрөбү, кандай эми бул? Үстүлөрүн дагы мингениге, көрүңүздөр. ака, эми бир 2 жума болуп калды. А, эми жаңы мингиби? Ооба. Такаларда биринчи така анда. Токоларын мурун токолотуп койгон элек. Анан кийин күндөр ысып, эми кичине этин алып, конторуп, эми арыктатып, эми мине баштадык, ака. Эми минилүү, жаңы минги деген, тарбияны бер, тарбиялачу бышты экен да бул, а? Мына сыныны көрүп турасыздар, кандай породада экенин мына чогуу эме болосуздар, күбө болобуз. Мындай саяпкер сынчылар кайсы породада экен, бул ошондо Россия болуп калабы? Бул эми бизге кошуна айылга келген, ака, 9 айлыгы да бар экен бул. 9 айлыгында. Ооба. Каерден алды, эмне кылды, кандай порода, биз билбейбиз, ака. Сага келди. Мен алдым, ака. Буга ошондо тарбияны дагы бериш керек экен анда, а? Тарбияны бериш керек, ооба. Өзү курчтугу, жеңилдиги кандай? Курчтугу, жулоолору в общем күчтүү, ака. Колго жоуштугу? Колго жоуш, анан вот кичине курсак. Корсуракпы? Ооба. 65ке өлчөп алсын дедиң, э? Өлчөп ала берет. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиң. Жеп ичиши, ден соолугу. Жеңилдигин көрөбүзбү, Самат? Ака. Бир көрүп койсоң, анан ошого карап туруп баасына токтолобуз анан, туугандар. Расул ака, бул Кличка койдуң, койбодуңбу? Канасы жайыт, ака, жулоолору в общем күчтүү. О. Мына жылоолорун көрүп турасыздар, туугандар. Жылоолор жакшы экен, а? В общем жаннасы күчтүү, ака, бунучу. О, күчтүү. Жулоо вообще күчтүү, ака. Мына жылоологондо кетип атат жаныбар. Бул азыр жаңы болуп ушунчалык, Самат. Мынакей көрүп турасыздар, туугандар. Жылоону жаңы үйрөнчүк болгонуна карабастан дагы тарбиялаш керек. Ооба, так. Ана оолунан чыккан аттарды одурат аначы. Кайтпайбы? В общем кайтпайт, ака. Кайтышты билбейт дегин. Мынакей. Жакшы өспүрүм издегендерге бышты дедиң, э? Күчтүү, ака, ооба. Муну азыр чаап көрсөтөбүзбү же кандай кыласың? Чабып, эми жеңилдиги көрүнүп эле турат го, ака. Бул эми кичине тарбия бериш керек да дагы. Жаңы эле үйрөндү, өзүчө эми эле мине баштадык. Кличка койдуң, койбодуңбу ошондо? Кличка, ака, Гималай деп койдук биз аны. Гималай. Ооба. Гималай биринчи номерде ушул экен да. Гималайга бааны канча коесуң? Баасын канча дейсиң? Баасын, ака, жакын эле кылып коебуз. Баасыны жакын 220 000 койдум. 220 000 сом. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а? Болот, ооба. Биринчи номерде ушул, а? Мынакей биринчи номерде ушул өспүрүм болду, туугандар. Гималай деген кличкалуу. Мына лайк басып көрүшүп коюп. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги өспүрүм дагы чыгып калды. Кандай өспүрүм болду, мынакей чогуу күбө болобуз. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Чыкканда эле мына чуркап чыкты жаныбар. Саматтан маалыматын алабыз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына өспүрүмгө лайк басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар, мынакей. Өспүрүм издегендерге мына сындуулары, күчтүүлөрү Саматтан чыгып атат. Самат, токтото берем. Жүгүрөм дейт го жаныбар. Самат, эми бул өспүрүм, экинчи номердеги өспүрүм тууралуу маалыматты берчи. Бул кандайсыз? Экинчи номердеги өспүрүмгө маалыматты берем. Жайында күлүк нерсе окшойт, а? О, бүгүн сонун тай келди, ака. Кааласа. Экинчи номерде ушул. Экинчи номерде. Тайды сыны, линиясы сонун, ака. Линиясы да тазабы бунун? Линиясы ham, ака. Аталар өтө сонун жарап жүргөн. Күчтүү аттын балдары деген. Ата характердүү ат экен мындай. Өжөрө. Кабакка жайында го. Кабактары, каллалар, ака, узундуктары. Сынды бериптир тайга. Наракка буруп койсоң, аркаларын. Төрт казыгы, төрт туягы таза. Таза, ака, баштан тартың, ака. Наракка бурсаң, мына моюндарын дагы көрүп турасыздар. Мынакей жакшы сындуу өспүрүм издегендерге мына. Ден соолугуна жооп бересиң. Ака, ден соолугу, жеп ичиши баары вообще сонун. Эми өспүрүм деп калдык, жашыны толук айтып өтсөң эми. Жашы бул Төмөндө өзүнүкү, ака. Төмөн местный. Ушул жерде туулуп, ушул жерде чоңойгон. 27-апрель күнү 2 жаш болот. 27-апрель күнү 2 жаш болот. 2 жаш болот, ака. Ата энесине кайрылайлы, Төмөндө местный болсо. Энеси кыргыз жылкы, ака, Карабайыр таза. Карабайыр энеси. Ай. Анан атасы линияда болдум, ака. Мына 5-6 жыл мурун Абас аканын сараты болчу. Жалы палван чогуп жүргөн саратты. Муну элдер билет. Казакстанга 80 миң долларга сатылган. 80 миң сомго сатылганын баласы бул ошондо. Сонун баласынын балдарынын 80 миң долларга кеткенби? Долларбы же сомго кеткен? Долларга. 80 миң долларга. 80 миң долларга. Мында күчтүү аттын эмелер линиясы экен да. Сарат каны бар, ака, буда. Кандан моюнда шуга окшойт, элдер шу атты тааныса. Тааныгандар билет деген мындай. Көрүп жүргөн орол күчтүү ат беле. Улактар да жакшы иштеп жарап жүргөн. Ат беле. Бунун бою канча чыгат эми? Бою 1.60га жакын, 1.59 өлчөп ала берсин, ака. 1.59га өлчөп ала берсин. Күндө мына жака бастырып койсоң, Самат, мына басыгын көрүп турасыздар. Кунан чыкма экен, туугандар, полторашкадан өтүп аткан кез экен, учкаяк нерсе экен. Сындуу, күчтүү өспүрүм издегендер Самат менен байланыша бересиздер. Экинчи номердеги өспүрүмдү көрүп турасыздар. Токтот, токтото берем. Мүчөлөрүн көрсөтүп. Бул ошондо азыр минилгенби же азообу? Ака, мага келип 2 күн, 1 күн болду, ака, жүгөн эми салынды буга. Жүгөн эми салындыбы? Вообще азоо, ака. Төрт казык эч айыбы жок деген, э? Туяктарды караң, ака, туяктарды. Жеген ичкенине жооп бересиң, узундугун көрүп турасыздар. Секин бастырсаң, мына чаткаяктарын дагы байкайлы. Мына чаткаяктарын көрүңүздөр, жакшы сындуу энчиге тай издегендер кунандын баасын бышырыңыздар. Кунанга бааны канча дейт, чогуу күбө болобуз, туугандар. Самат, эми баасын канча коесуң кунанга? Баасы, ака. Кунан деп кое берели эми, бир ай калыптыр. Тайга карап кое беребиз. Өзүнө карап элеби? Тайга карап эле, ака. Баасын 250 миңге койдум. 250 миң сом. Машинаны өткөрүп бербейсиңби? 250 миң сом деп айтылды, туугандар. Кызыккандар болсо, экранда көрүп турган +996 708 менен 36 13 36 номери менен байланыша бересиздер. Лайк басып бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.